Эски саясатчылардын орду бошоду, эми кимин кыйын болсоң чыга бер, чындыгында ушундай. Мурункулар мурункудай болуп сүйлөбөй калды. Бул эмнеден кабар берет? Жаңы саясатта болом дегендерге алардын орду бошоду. Биринчи саясатчы аталган Өмүрбек Текебаев деле жаштарга бошотуп берип жатат. Бирок жаштар ошол саясатчыдай алып кете алабы, ал башка маселе. Өмүрбек Бабанов коркоктугунан чет өлкөгө чыгып жатып, саясаттан өзүнөн өзү четтеди. Алмазбек Атамбаев баарын чогуу өзүм менен чогуу алып кетем дегени, ансыз деле ишке ашып, ал баштаган тыйылбай, саясатчылардын көбү абакка кирип кетти. Адахан Мадумаров айтып атып чарчагандай, эми башкалар сүйлөсүн деген түр көрсөтүп, башкаларга жол бошотуп бергендей. Айтор эски саясатчылар көп сүйлөп, эл тажап кеткендей. Кыргызстанда жаңы агым пайда болот. Булак модератор Кейжи. Эл чындыкты билсин. Оштун Борбордук аянтына фонтан орнотуу пландалууда. Ош шаарынын мэринин милдетин аткаруучу Алмаз Мамбетов шаардын Борбордук аянтына жуу адамдар үчүн фонтандарды куруу долбоорунун алдын ала эскизи менен таанышты. Бул тууралуу Ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматы билдирди. Шаардын Борбордук аянтында шаардыктардын кечинде эс алуусу үчүн тиешелүү шарттар болбогондуктан бул жерге жуу адамдар үчүн фонтандарды курууну пландап жатабыз. Болжолдуу түрдө ар бир объекттин өлчөмү 20-10 метр. Аба ырайы ысык болгондо чоңдорда балдардай фонтандын жанында сейилдеп эс алууларын көңүлдүү өткөрө алышат. Учурда курулуштун долбоорун даярдоо боюнча иштер жүрүп жатат. Бюджетке күч келтирбеш үчүн бул долбоорду биргелешип каржылоо программасынын алкагында бизнес чөйрөнүн өкүлдөрү менен бирге ишке ашыруу демилгеси көтөрүлүүдө. Ишти долбоор даярдалып, сметасы бекитилгенден кийин баштайбыз. Мындай фонтан Кыргызстандын эч бир жеринде жок, деди Алмаз Мамбетов. Планга ылайык фонтандар Лениндин эстелигинин эки тарабына курулуп, айланасына улуттук оюм чийим түшүрүлгөн суу өткөрбөй турган брусчаткалар коюлат. Долбоорду даярдоого Бишкектен тиешелүү эксперттер чакырылган. Булак медиа центр. Эл чындыкты билсин. Токтогул суу сактагычында суунун көлөмү 12 миллиард куб метрге жетти. Майдын соңунда Токтогул ГЭСиндеги суунун көлөмү 10 миллиард куб метрден өйдө болгон. Ага чейин бир айдын тегерегинде өтө төмөн түшүп, 8,6 миллиардты көрсөтүп калган. Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү ушул күндөрү 12 миллиард куб метрге жетип калды. Бул тууралуу электр станциялар компаниясынын маалыматында айтылган. 14-августка карата ГЭСтеги суунун көлөмү 11 миллиард 931 миллион куб метрди түзөт. Секундасына 448 куб метр агып келсе, кайра 396 куб метр иштетилип жатат. Майдын соңунда Токтогул ГЭСиндеги суунун көлөмү 10 миллиард куб метрден өйдө болгон. Ага чейин бир айдын тегерегинде өтө төмөн түшүп, 8,6 миллиардты көрсөтүп калган. Адистер менен бийлик муну сууну аз келип жатканы менен байланыштырган. Эске сала кетсек, суу сактагычта эң көп дегенде 19,5 миллиард куб метр, ал эми өтө азайып кеткенде 5,5 миллиард суу болушу керек. Токтогул ГЭСи Кыргызстандагы эң ири гидроэлектростанция. Ал өлкөдөгү жалпы электр кубаттын 30% иштеп чыгат жана ал негизги энергетикалык таяныч. ГЭС 46 жылдан бери иштеп келе жатат. Булак Спутник Кейжи. Эл чындыкты билсин. Бишкекти 30 жылда кимдер башкарды? Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 30 жылында Борбор каланы 21 мэр башкарууга жетишти. Бул жол менен алсак, бир мэр бул кызматта 1,5 жылдай убакыт отурган. Акипресс агенттиги Бишкек шаарын кимдер башкарып, кимиси канча убакыт эмгектенгени тууралуу маалыматтарды топтоду. Эгемендүүлүк башталганда Борбор каланын алгачкы мэри Ахматбек Нанаев болгон. Ал бийликте турган 1991 жылдын 5 февралында Фрунзе шаары Бишкек болуп өзгөртүлдү. Ал шаарды 1990-1991 жылдар аралыгында жетектеди. Абдыбек Суталинов 1991 жылдан 1992 жылга чейин Бишкек шаардык кеңешинин төрагасы болгон. Өмүрбек Абакиров 1992 жылдан тарта 1993 жылга чейин Бишкек шаардык мамлекеттик администрациясынын жетекчиси болду. Жумабек Ибраимов 1993 жылдын январында Бишкек шаардык мамлекеттик администрациясынын башчысы болуп бекитилген. Бул кызматтан 1995 жылдын январында бошотулуп, Кыргызстандын президентинин алдындагы мамлекеттик катчы болуп дайындалган. Борис Силаев 1995 жылдын февраль айынан тарта 1998 жылдын апрелине чейин Бишкектин жергиликтүү өз алдынча башкармалыгынын башчысы мэр болуп дайындалган. Бул кызматтан 1998 жылдын апрель айында бошотулуп, вице-премьер-министр болгон. Феликс Кулов 1998 жылдын апрелинде Бишкек шаарына мэр болуп келген. Ал 1999 жылдын апрелинде отставкага кеткенин айтып, 1999 жылдын июнь айынан
жылдан тарта өзү түзгөн Ар намыс саясий партиясын жетектеп баштаган. Медетбек Керимкулов 1999 жылдын апрелинде Бишкектин жергиликтүү өз алдынча башкармалыгынын башчысынын милдетин аткаруучу болуп, июлда мэр болуп бекиген. Ал кызматта 2005 жылдын апрелине чейин болуп, андан кийин биринчи вице-премьер-министрдин милдетин аткарды. Аскар Салымбеков шаарды 2005 жылдын 20 апрелинен тарта 2005 жылдын 18 августуна чейин убактылуу жетектеген. Андан кийин жогорку кеңештин депутаты болду. Арстанбек Нугоев 2005 жылы 18 августта Бишкек шаардык кеңештин кезексиз сессиясында мэр болуп шайланган. Кызматтан 2007 жылдын 10 октябрында бошотулду. Ал 2007 жылдын 27 декабрында Айыл суу чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлигин жетектеп баштаган. Данияр Үсөнов 2007 жылдын октябрында Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу болсо, 14 ноябрда мэр болуп бекиген. 2008 жылдын июлунда мэр кызматынан бошоп, Кыргызстандан өнүктүрүү фондунун башкармалыгынын төрагасы болгон. 2010 жылдын 7 апрелиндеги окуялардан кийин Данияр Үсөнов Кыргызстандын аймагынан чыгып кеткен бойдон келе элек ал сыртынан соттолгон. Нариман Тулеев 2008 жылдын 17 июлунда Бишкек шаардык кеңештин депутаттары тарабынан шайланып мэр болуп 18 июлда бекиген. Ал бул кызматтан 2010 жылдын 7 апрелинде бошоп, 10 ноябрында жогорку кеңештин 5 чакырылышына депутат болуп барган. Иса Өмүркулов 2010 жылдын апрелинде Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу болду. 2011 жылдын 4 февралында Бишкек шаардык кеңештин кезексиз сессиясында мэр болуп шайланган. 2013 жылдын 5 декабрында бул кызматтан бошотулду. Кубанычбек Кулматов 2014 жылдын 15 январында мэр болуп келген, кызматка 20 январда расмий бекиди. 2016 жылдын 9 февралында отставкасын жарыялаган. Албек Ибраимов да 2016 жылдын 27 февралында кезексиз сессияда Бишкек шаардык кеңештин депутаттары мэр кылып шайлаган. Ал эми 2018 жылдын 13 июлундагы кезексиз сессиясында депутаттар ага ишенбөөчүлүк көрсөтүп чыгышкан. 19 июлда премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев ишенбөөчүлүк көрсөтүү документине кол коюп, Ибраимов отставкага кеткен. Ал ошол эле күнү камакка алынган. Азиз Туракматов 2018 жылы 8 августта Бишкек шаарынын мэри болду. Кызматтан 2020 жылдын октябрындагы парламенттик шайлоодон кийинки ызычуудан кеткен. 8 октябрда кайра кызмат ордуна келип, бирок 20 октябрда кайра кызматын Нариман Тулеевке өткөрүп берген. Нариман Тулеев мэрдин милдетин 2 күн 20 октябрдан 22 октябрга чейин аткарып отставкага кеткен. Андан кийин мэрдин милдетин биринчи вице-мэр Алмаз Бакитаев аткарып баштады. Балбак Төлөбаев 27 октябрда Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу болуп келип, 2021 жылы 8 февралда кызматтан кетти. Эрмек Нургазиев 9 февралда Бишкектин мэринин милдетин аткаруучу болуп келген. Көп узабай президент Садыр Жапаров мурда бейбашчылык окуяларга аралашып, талаш тартыш маселелери болгон адамдар мэр боло албайт деген пикирин айтты. 10 февралда премьер-министр Улукбек Марипов Нургазиевди мэрдин милдетин аткаруучу кылып дайындоо тууралуу буйрукту кайра жокко чыгарды. Бактыбек Кудайбергенов 10 февралда премьер-министр Улукбек Марипов кол койгон буйруктун негизинде мэрдин милдетин аткаруучу болгон. Кайра эле 2 августта кызматтан бошотулуп, президенттин иш башкармалыгынын башчысы болду. Талайбек Сарбашев 2 августта Ош шаарынын мэри кызматынан Бишкек шаарынын милдетин аткаруучу болуп которулган. Бирок 10 күндөн кийин 12 августта кайра кызматын тапшыра турганын жарыялады. 12 августтан бери Бишкек шаарынын мэринин милдетин Айбек Жунушалиев аткарып жатат. Ага чейин министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары болчу. Бишкек шаарынын мэрин шайлоо 26 августка белгиленген. Булак UIKG. Эл чындыкты билсин. Колун салып жиберген чаламандын чак түшүндө Бишкектик келинге тийишти. Бишкек шаарынын тургуну Марина Сколышева белгисиз бирөө ага ыдык көрсөткөнүн айтты. Ал өзүнүн Instagram баракчасында билдиргенде, окуя бүгүн 14 августта Горький менен Фатянов көчөлөрүнүн кесилишинде номер 29 мектеп гимназиянын жанында болжол менен саат 12:30 чамасында болгон. Шаар тургунунун айтымында ал көчөдө баратканда алдынан бир киши улгайган аялдын коштоосунда чыккан. Жанман өтүп бара жатып, ал дароо мен тарапка кайрылып, колун эки бутумдун ортосуна салып жиберди. Анан ал басып кетти. Жетип барып чыр салдым. Улгайган аял кийлигишип, тиги акмак адам үчүн кечирим сурады. Мындайга кечирим болбошу керек деп эсептейм, деп жазат Сколышева. Ыдыкка кабылган кыз кадимкидей джинсы, шым, футболка кийип жүргөнүн айтат. Бишкек шаарынын тургуну Марина Сколышева белгисиз бирөө ага ыдык көрсөткөнүн айтты. Ал өзүнүн Instagram баракчасында билдиргенде, окуя бүгүн 14 августта Горький менен Фатянов көчөлөрүнүн кесилишинде номер 29 мектеп гимназиянын жанында болжол менен саат 12:30 чамасында болгон. Шаар тургунунун айтымында ал көчөдө баратканда алдынан бир киши улгайган
улгайган аялдын коштоосунда чыккан. Жанман өтүп бара жатып ал дароо мен тарапка кайрылып, колун эки бутумдун ортосуна салып жиберди. Анан ал басып кетти. Жет барып чыр салдым, улгайган аял кийлигишип, тиги акмак адам үчүн кечирим сурады. Мындайга кечирим болбошу керек деп эсептейм деп жазат Сколышева. ыдыкка кабылган кыз кадимкидей джинсы, шым, футболка кийип жүргөнүн айтат. Бишкек шаарынын тургуну Марина Сколышева белгисиз бирөө ага ыдык көрсөткөнүн айтты. Ал өзүнүн Instagram баракчасында билдиргенде, окуя бүгүн 14 августта Горький менен Фатянов көчөлөрүнүн кесилишинде номер 29 мектеп гимназиянын жанында болжол менен саат 12:30 чамасында болгон. Шаар тургунунун айтымында ал көчөдө баратканда алдынан бир киши улгайган аялдын коштоосунда чыккан. Жанман өтүп бара жатып ал дароо мен тарапка кайрылып, колун эки бутумдун ортосуна салып жиберди. Анан ал басып кетти. Жет барып чыр салдым, улгайган аял кийлигишип, тиги акмак адам үчүн кечирим сурады. Мындайга кечирим болбошу керек деп эсептейм деп жазат Сколышева. Ыдыкка кабылган кыз кадимкидей джинсы, шым, футболка кийип жүргөнүн айтат.